Урматтуу массалык маалымат каражаттарынын өкүлдөрү, Кыргыз Республикасынын Улуттук банкы менен Кыргыз Республикасынын санариптик өнүктүрүү жана инновациялык технологиялар министрлигинин биргелешкен пресс-конференциясына кош келиңиздер. Бүгүнкү пресс-конференциянын темасы кредит алууга өзүнө өзү тыюу салуу механизмине арналган. Бүгүнкү пресс-конференциянын спикерлери Алиев Биктур Кубанычбекович, төрагасынын орун басары, Жаманкулов Азамат Садатбекович, Кыргыз Республикасы санариптик өнүктүрүү жана инновациялык технологиялар министри, Жумаева Адилет Витальевна, Түндүк ачык акционердик коомунун башкармалыгынын төрайымы, Жапарова Элизат Маратовна, Улуттук банктын банктык өзөмөлдүк башчысы, Дюшогулов Марлес Каналбекович, Ишеним кредиттик бюросунун директору. Алгачкы сөздү анда Улуттук банктын төрагасынын орун басары Алиев Биктур Кубанычбекович сизге узартылат. Чоң рахмат. Кутман күнүңүздөр менен, урматтуу журналисттер, урматтуу коллегалар. Биринчиден келип бергениңиздер үчүн чоң рахмат. Бүгүн биз абдан маанилүү Улуттук банк демилдеген иш-чараны силер менен маалымат менен бөлүнүп кетмекчибиз. Бул самозапрет. Самозапрет же башкача айткандай өзүнө өзү онлайн кредиттерге тыюу салуу. Өзүңүздөргө жакшы белгилүү болгондой, тилекке каршы онлайн жолу менен алдамчылыктардын көлөмү өсүп келе жатат. Улуттук банкка жана укук коргоо органдарга жарандарыбыздан көптөгөн арыздар катталууда. Кылмышкерлер жаңы ыкмаларды колдонуп, онлайн кредиттерди жарандардын мойнуна байлап, мындайча айтканда финансылык кулчулукка такап киргизип жатышат. Ушуга окшош алдамчылыктардын алдына алуу эң эффективдүү механизми бул самозапрет болот деп биз ишенебиз. Бул механизм коомдук талкуудан өткөн, ал эми 1 ноябрдан баштап өз күчүнө кирет. Урматтуу журналисттер, эмне үчүн самозапрет эффективдүү болот деп биз ишенебиз? Жарандарыбыз самозапрет койгондон кийин алдамчылар сиздин паспорттун маалыматтарыңыздарды жана телефонуңузду ээлеп алган күндө дагы өлкөдөгү бир дагы банк же микрофинансылык уюм сиздин атыңызга насыя бере албайт. Мен ушуну баса белгилеп коеюн, бир дагы банк же банк эмес финансы кредиттик уюмдар онлайн кредиттерди бербейт. Бул туюуну сиз өзүңүз, жарандарыбыз өзүлөрү алып салганга чейин күчүндө болот. Санариптик өнүктүрүү жана инновациялык технологиялар министрлиги жана Түндүк акционердик коомундагы кесиптештериме өзгөчө ыраазычылык билдиргим келет. Бирок механизмди ишке киргизүү бул иштин башталышы гана. Эми биздин жалпы милдетибиз, урматтуу журналисттер, бул маалыматты Кыргызстандын ар бир тургунуна, ар бир жаранына жеткирүү. Жакынкы арада биз кеңири маалыматтык кампанияны баштап, толук нускамаларды жарыялап, суроолорго жооп беребиз. Мындан аркы сөзүмдү Кыргыз Республикасынын санариптик өнүктүрүү жана инновациялык технологиялар министри Азамат Саадатбековичке бергим келет. Орусчабы? Уважаемые журналисты, добрый день, уважаемые коллеги, приветствуем вас. Сегодня мы собрались в нашем новом здании Национального банка и хотели бы с вами поделиться об очень важном нововведении, которое Национальный банк вводит, и это нововведение вступает в силу с 1 ноября. Что это такое? Это самозапрет. Как вам, наверное, хорошо известно, уровень онлайн-мошенничества в течение 2025 года, в последние месяцы, достаточно высоко растет. Национальный банк, так же как правоохранительные органы, получает очень большое количество жалоб со стороны граждан Кыргызской республики. Эти жалобы как раз касаются незаконного выдачи онлайн-кредитов со стороны банков и небанковских финансово-кредитных учреждений. Мы считаем, что введение механизма самозапрета будет очень эффективным
для предотвращения подобного рода мошеннических незаконных действий и таким образом защитит права, законные права, интересы, а также вклады и финансовую состоятельность наших граждан. Как вам также хорошо известно, уровень мошенничества, технологические возможности со стороны незаконных, скажем так, представителей, они достаточно хорошо развиты в последнее время. И поэтому наличие вот такого механизма как раз позволит нашим гражданам защитить себя и не попасть в финансовую кабалу. Что такое самозапрет? Даже если в случае, если цифровые данные, либо данные сотового телефона будут каким-то образом скомпрометированы, то если будет существовать ранее установленный самозапрет этим гражданином, то ни в одном банке, ни в одном небанковском финансово-кредитном учреждении онлайн-кредит будет не способен выдать онлайн-кредит будет невозможно. Вот. И это работа, которую Национальный банк инициировал. Также мы получили очень большую поддержку со стороны государственных органов, в частности, со стороны Министерства цифрового развития и информационных технологий, а также со стороны акционерного общества «Түндүк». Уважаемые журналисты, я бы хотел особо отметить, что введение самозапрета, который уже вступит в силу с 1 ноября, то есть в эту субботу, введение самозапрета – это только начало. И мы бы хотели призвать ваш сектор, журналистов, для того, чтобы вы донесли эту информацию разнесли эту информацию как можно большему количеству граждан, людей, которые здесь проживают, которые пользуются банковскими услугами через онлайн-приложение. Национальный банк со своей стороны подготовит всю необходимую информацию. Мы уже подготовили и информационные брошюры, буклетики. И вот эти информационная деятельность будет начата с нами буквально с завтрашнего дня. Спасибо большое за внимание. Я надеюсь, я думаю, наш модератор сегодня передаст уже слово дальнейшим участникам. Следующее слово предоставляется министру цифрового развития и инновационных технологий Джамангулову Азамат Саадатбековичу. Саламатсыздарбы, массалык маалымат каражаттарынын өкүлдөрү. Бүгүн Бектур Кубанычбекович айтып кеткендей эле биз чогуу жасап чыккан механизмди өз-өзүнө кредит алуунун тыюу койгон механизмин айтып бүгүн көрсөтүп кетели деп ушу сунуш кылдык силерге. Бектур Кубанычбекович айткандай эле силер ушул элдерге, биздин жарандарга ушул информацияны түзмө-түз жарыялап берсеңер, биз ошого ыраазычылык болмобуз да. Анан кийин кичине бул өз-өзүнө тыюу салуу механизмине дагы кошуп кетейин. Бул жерде тыюу салуу эмес, тыюуну алганга да механизм бар, бирок бул механизмди кичине биз муздатуу деген подход менен кылганбыз. Силер ушу насыя же кредит алайын деп чечсеңер, түндүк тиркемесине кирип, ошол запретти кайра ала аласыңар да, бирок запретти алгандан кийин 12 сааттын ичинен кийин эле запрет чечилет да. Бул эмне үчүн кылдык? Бул деген кээ бир алдамчылардан же силер жакшылап ойлонуп, бүт жакшы жерин, жаман жерин, насыянын жакшы жерин, жаман жерлерин ойлоноштуруп туруп, андан кийин насыя алам деген ушундай арыз, банктарга арыз жазганга ошондой кылганбыз. Анан кийин силер уруксат берсеңер, бүгүн эле бул механизм түндүк тиркемесине чыкты. Мен биринчи жаран болоюн, ошо өзүмө мындай кредитке тыюу салган кишилердин бирөөсүнөн мен болоюн. Уруксат берсеңер, бул экранга азыр мен телефонумдун мониторун чыгарып көрсөтөм.
көрүнүп атабы? Кадимкидей эле түндүк тиркемесине киресиңер. Бул ылдый жакта услуги деген разделге кирип, ылдый жакка өтсөңөр, самозапрет на кредит деген бөлмөсү бар. Бул жерде түшүндүрүү сөздөрү бар. Биз деген бул самозапрет механизмин Keep ишеним, анан Keep Safe and Sound деген компаниялар менен иштеп чыкканбыз. Экөөнүн бирөөсүнөн алып самозапрет коесуңар, бирок банктар силер арыз жазгандан кийин банктар же кредитный институттар эки ушу Keep'тен проверка кылып, запрос кылып туруп, анан кийин силердин кредиттерди караштыра алат. Андан ары оформить заявку деп киребиз. Бул жерде эки компаниянын бирөөсү менен өзүңөргө тыюу салсаңар болот. Мен азыр ишенимди алдым. Бул жерден жанакы базада автоматтык чыккан информацияңарды текшересиңер. Менин пиним жазылып турат. Азыркы статусум запрет жок, менин аты жөнүм. Анан кийин кайсы кредитный информационный бюро менен өзүмө тыюу салып атканым жазылып чыгат. Включить базгандан кийин сразу эле тыюу салуу уже иштеп баштайт. Анан кийин жанакы айтып кеткендей эле тыюу салууну алып салса болот. Ылдый жакта силер көрүп атасыңар. Отключить самозапретти бассаңар, менин арызым кетет. Бул ылдый жерде жазылып турат. Кайсы күнү, кайсы саатта запрет чечилет. Стандартный 12 саат болот да, бул караштырган времясы. Ушуну мен дагы бир кичине кошуп кетейин. Бул өз-өзүнө тыюу салуу деген в целом жана кибергигиена, кибер угроза деген чоң маселенин бир кичинекей бөлүгү да. Биз деген бул министрликтен ушу кибергигиена, кибер угроза боюнча саясат жүргүзөбүз. Анан кийин ушул жумуштарды биз постоянно алып барып токтотпой жарандарга санариптик мындай тиркемелерди же санариптик услугаларды коопсуздук колдонгонго бүт шарттарды түзүп беребиз. Чоң рахмат. Урматтуу Уважаемые коллеги, сейчас во время демонстрации вы все засняли персональные данные Азамата Джамангулова. Да? Просьба, пожалуйста, если будете вставлять где-нибудь, запрыгните. урматтуу журналисттер, суроолуңуздар болсо бериңиздер. Бүгүнкү теманын дагы бир жолу айткым келет. Суроолор бүгүнкү ушу кредит алууга өзүнө өзү тыюу салуу механизмин алкагында. Пожалуйста, Назира. Бул өзүнө өзү тыюу салуу түшүнүктүү болду. Анан өзүнө өзү тыюу салбаган, мындай бансыз насыя албай иш жүргүзө албаган адамдар бар да, бул бизнестин дагы бир жагынан. Анан ошондой жарандарды кандай коргоп берет коммерциялык банктар? Анткени алар каражатты жакшы таап атат. Анан башка дагы системалар барбы коргоп бере турган? Бул өзүнө өзү тыюу салып койду да. Банк кредит алып аткандар үчүн. Экинчи суроо, жана кэшбэк, кээ бир магазиндерде жана 15 товарларды да сатып атпайбы? Кийим кече, дагы бир башка товарларды, буюмдарды сатып алып атпайбы? Ошондо ал дагы магазиндер аркылуу кетип атат да. Ошондо кредиттик бюродо кээ бирөөлөр акчасы бар, ошол жакта ал да кредит катары каралып, анан ачылган боюнча калып калат экен да. Ошол кредиттик бюрого барып кайрылып өзүн ошо самозапрет кылып атканда ошол көрүнөбү же көрүнбөйбү? Ошол нерселер, нюанстар барбы, жокпу? Анан ошону кантип өзүн бир жолу кредитти жок экенин же баш ачылгандарды жаап коюш керек. Чоң рахмат сурооңуз үчүн. Дагы бир жолу мындай эметип кетсек, бул онлайн кредиттерге гана самозапрет иштетилет да, онлайн кредиттерге. Ал эми онлайн кредит деген бул эмне? Бул күнүмдүк бир жака барып же болсо бир чоң эмес, кичинекей суммадагы онлайн менен кредит ала турганда ошол эме самозапрет иштетилет да. Ал эми сиз суроо бергендей, мисалы үчүн
и орточо же ири компания кредит алабыз десе анда алар онлайн эмес офлайн кадимкидей заявление менен кайрылып банктарга, ошондо кадимкидей банктар анализди жүргүзүп, финансовая устойчивость бүт баарын анализдеп, анан ошонун негизинде, анализдин негизинде кредит берет. Бул мен жанагы орточо жана ири компаниялар жөнүндө айтып атам да. Ал эми жарандар үчүн онлайн кредиттер боюнча, онлайн кредит бул суммасы да эметилген да, лимит болгон. Сумманын онлайндын кредиттин эмеси, суммасы, лимити көрсөтүлгөн. Ошо онлайн кредиттин лимитинин ичинде ошо онлайн кредитти алган кезде ошол самозапрет менен жарандарыбыз колдонсо, анда аларга бир дополнительный защита болот да, ошо эффективдүү механизм болот деп биз ишенебиз. Экинчи сурооңуз боюнча бул жанагы тиги соода уюмдарга барып, ар кайсы уюмдарды сатып алуу, рассрочка менен сатып алуу болгондор, алар үчүн ошо самозапрет, эгерде самозапрет болсо, анда албетте онлайн кредит түрүндө ала албайт. Жарандарыбыз ошону түшүнүш керек да, жакшы түшүнүп. Бирок биз көрүп атабыз, күндө эмес, бирок көлөмү аябай чоң болуп атат акыркы күндөрү. Ошондой эле соода уюмдарда рассрочка менен алып аткан жарандарга дагы ушундай алдамчылыктар да катталууда. Рахмат. Да, пожалуйста, следующий вопрос. А как коммерческие банки отнеслись к такой инициативе, поскольку, если я не ошибаюсь, выдача кредита – это одна из, в общем-то, у них наиболее доходной части. Спасибо за вопрос. Им, в общем-то, все равно, лишь бы выдать кредит. Да, спасибо за вопрос. Но коммерческие банки отнеслись с пониманием. Помимо того, что, конечно, в интересах коммерческих банков увеличивать кредитный портфель, но здесь речь идет о том, что кредиты, выданные мошенническим путем в онлайн-режиме, они все являются проблемными. То есть любой онлайн-кредит, выданный таким образом, он уже заранее плохой кредит. Заемщик, в данном случае даже не заемщик, гражданин, там, да, который мошенническим путем на него был оформлен кредит, он не будет его платить. И для коммерческих банков это дополнительный такой тоже механизм защиты и механизм предотвращения вот этих рисков, которые в первую очередь это финансовый риск. Деньги ушли, коммерческий банк деньги выдал, они ошибочные были, он вернуть их не может. Либо, как в случае, например, бывает, к сожалению, социально такие тяжелые ситуации, когда онлайн-кредиты оформлялись на людей без достаточного дохода, и, естественно, эти кредиты списываются, не списываются, они в результате них коммерческие банки получают финансовые убытки. А как так возможно? Я тоже брала кредит, извините, там не запрашивают данные соцфонда, если у меня отчисление в соцфонд, как можно оформить человеку, у которого нет дохода? Отчисление у соцфонда спрашивается, но есть различные механизмы оценки коммерческих этих заявок, кредитных заявок со стороны коммерческих банков. Как вы сами отметили, многие коммерческие банки заинтересованы в том, чтобы заявки оформлялись очень быстро. И заемщики, добросовестные заемщики, которые обращаются в банк, они также ожидают, чтобы заявка, допустим, он находится, где-то ему нужны деньги, чтобы заявка была оформлена достаточно быстро. Поэтому существуют определенные алгоритмы, механизмы по одобрению этих заявок и лимиты. Вопросы, уважаемые журналисты? Сейчас, Назира. Да, вот микрофон, пожалуйста. Бұл антифрод боюнча, бұл эми биздин башка абдан эффективдүү жана маанилүү демилгебиз. Антифрод бұл өзгөчө программа. Биз Национальный улуттук банк ушу антифрод программаларды ар бир коммерциялык банк жана банк эмес финанс кредиттик уюмдар
онлайн кредиттер менен жана кредит берүүчү эгерде болсо, анда ошо антифрод системаны милдеттүү түрдө 1 март 2026 жылдын 1 мартына чейин иштетиш керек да. Бул антифрод система, бул өзгөчө программное обеспечение. Ар бир мисалы үчүн жарандын, керектөөчүнүн, клиенттин поведениясын анализдеп, анан эгерде ошо жарандын, ошо клиенттин финансылык поведениясына эгерде туура келбеген сатуу болуп атса, же болбосо бир жака ири сумманы бирөөнүн ордуна, бирөөнүн эсебинеби же электрондук капчыгынабы, эгерде ошо ири суммадагы перевод демилгенип мындай башталып атса, анда ошо антифрод система токтотуш керек да ошонучу. Бул ошондой деп түшүнсө болот. Ошо антифрод система боюнча дагы биз 2025 жылы мындай комплекстүү түрдө анализдеп, анан өзүбүздүн нормативный правовой актларга өзгөртүүлөрдү киргизип, коомдук талкуудан өттү. Эми уже 1 март 2026 жылдан бери тарта ошо антифрод система иштетилип башталыш керек. Следующий вопрос вот у вас был, да? 24KG, Дарья Нестерова. Скажите, пожалуйста, когда самозапрет онлайн и офлайн, да, есть, если, допустим, человек приходит в банк, да, непосредственно, то любой банк, все банки вообще сейчас на самозапрет, ну, вот этот механизм входит туда во все банки, и правильно я поняла, что 12 часов, через 12 часов будет как снятие самозапрета, так и наложение, да? Позвольте мне ответить на этот вопрос. Прежде всего, хотела бы отметить, что для введения этого механизма были внесены поправки в закон о кредитной информации. Согласно этому закону, кредитное бюро является держателями базы данных этого самозапрета. Все граждане Кыргызской республики, которые проходят идентификацию через приложение Түндүк, могут установить себе самозапрет на кредитование. Что это значит? Кредитные учреждения перед выдачей кредита должны, перед оформлением самого кредитного договора, должны запросить в базы данных информацию, есть ли наличие самозапрета. Если есть, то они должны отказать клиенту и прекратить в этот же момент оформление кредита. Если же самозапрета нет и есть волеизъявление заемщика самостоятельно для получения кредита, тогда оформляется уже кредит. То, что вы говорите, 12 часов, это сделано для того, чтобы не было дополнительных каких-либо мошеннических схем. То есть, если клиент либо через онлайн, проходя удаленную идентификацию через удаленный дистанционный канал обслуживания, это мобильные приложения, интернет-банкинг, обращается в банк за получением кредита, либо приходит в офис банка физически для оформления кредита, он должен сначала до оформления кредита должен сначала снять, 12 часов проходит, после этого только финансовые учреждения имеют право оформить этот кредит. То есть законодательно, если, нарушив все эти процедуры, кредитная организация оформит договор, кредитный договор, то это будет считаться ничтожным. Спасибо. Назира, еще вопрос, да? Ушул жердечи өзүнө өзү кредит алууга тыюу салууда Түндүк коммерциялык банктар эле туташтыбы же жана микрофинанс компаниялары да ошол жерде барбы, азыр туташканбы? Түндүк электрондук системасына азыркы убакта бүт микрофинансылык организация, кредиттик уюмдардын баардыгы кошулган. Алар ошол Түндүк аркылуу кредиттик бюролордон маалымат алууга азыр автоматталган системаларды коюп жатышат. Азыр баардыгы кошулган. Еще вопросы есть, уважаемые журналисты? Да, пожалуйста, Любовь. Допустим, оформление онлайн-кредита, да, ну вот мошенники, да, гипотетически начнут одновременно в нескольких банках. Ну, например, я могу, допустим, я мошенник, да, я оформляю сразу БК-банк, Оптимабанк, сразу одновременно. Как здесь работает система? Вопрос.
Извиняюсь. У вас вопрос в том, что сработает ли система автозапрета на все банки. Однозначно, потому что согласно закону Национального банка все банки при рассмотрении кредитов, на стадии рассмотрения обязаны запрашивать во все кредитные бюро. И независимо, какое кредитное бюро выбрал клиент через приложение, самозапрет у них появляется. Если мы говорим об онлайн-кредитах, это все на уровне программных обеспечений. Автоматически он получит со всех банковских учреждений запрет. Запрет не дается на один конкретный банк или микрокредитное учреждение. Все микрокредитные учреждения, любого рода финансово-кредитные учреждения, которые лицензируются у Национального банка, получают запрет, они не имеют права выдавать дальнейшее рассмотрение вообще кредита. Еще один вопрос. Самозапреты были введены в России, по-моему, пару лет назад. Весной. Вы изучали это, насколько эффективно эта мера работает? Да, мы можем ответить. Ага. Да, вы правы. Самозапрет – это относительно новая мера. Это введена в ответ на большое количество, растущее количество вот этих мошенничеств. В регионе, вернее, не в регионе, вообще в России эта норма, этот механизм был введен в 2025 году, в этом году. Он показал достаточно хорошую эффективность. Вот вчера была информация от Центробанка России о том, что с момента введения самозапрета более 17 миллионов граждан России этим воспользовались. То есть это за полгода, за небольшие полгода этим воспользовались практически там 7-8% населения огромной страны. В регионе самозапрет первый будет введен у нас, в Кыргызстане. В других странах этот механизм также на разных стадиях внедрения. Вот. И вот как раз разговаривали перед пресс-конференцией, мы будем отслеживать, каким образом граждане пользуются этим. Как я сказал, ваша помощь в распространении этой информации очень важна. И мы также будем активно ее распространять, и мы будем на ежемесячной основе у себя информировать о том, насколько этот самозапрет, насколько им пользуются. Санарип министрлигин бул программаны сиздер өзүңүздөр иштеп чыксыңыздарбы же кайсы бир даярдуу эле программаны орнотулдубу? Иштеп чыкса мындай кандай программа болду? Баасын да айта кете аласызбы? Жок, бул программаны биз биргеликтүү улуттук банк менен, андан кийин КИП ишеними менен жасап чыкканбыз. Түндүк мекемеси акционердик кому өзү жасап чыккан. Сатып алган эмеспиз, бул импортный продукт эмес, биз өзүбүз жасап чыктык. Да, уважаемый Назирадан кийин суроолор калбай калды. Неме статистикалык маалымат сурайын деди элем. Канча көп киши онлайн кредит сурайт? Эгер анын саны аз болсо, вообще эле онлайн кредит алып салган мүмкүн эмеспи? Ошонун зарылдыгы эмнеде? Рахмат сурооңуз үчүн. Эми онлайн кредиттердин көлөмү күндөн күндө аябай мындай катуу өсүп келатат да. Эгерде статистикага таянсак, 2025 жылы онлайн потребительский керектөөчүлөрдүн кредиттери деп айтсак, ошо керектөөчүлөрдүн кредити 34%га өстү. Алардын ичинде көбүнчөсү онлайн кредиттер. Бул эми кандай, эгерде кандай терс таасир тийгизиши мүмкүнбү же андай коркунуч жокпу деп ойлонсок, эметсек, анда бул жерде мен жана суроого жооп бергендей эле банктар бул демилгени колдоп атышат. Анан ушул демилге менен чогуу эгерде онлайн кредиттер болуп, керектөөчү кредиттерди дагы улантып бере берсе, анда биз ойлойбуз, бул эч кандай терс таасирин тийгизбейт. Андан буга кошумча айта кетсем, жанагы сапаты, кредиттердин сапатына бул тескерисинче жакшы мындай таасир тийгизет да. Себеби бүт онлайн кредит менен берилген, онлайн кредит менен жанагы кредиттер алданып алган жарандардын төлөмдөрү бул
эч качан төлөнбөйт, же болбосо кыйналып мүлктөрүнөн ажырап, өзүлөрүнүн каражаттарынан ажырап төлөшү зарыл болуп калат да. Бул дагы чоң социалдык маселени жаратат. Статистика барбы, канча адам алданып калды? Статистика мындай болуп атат. Бизде 2024 жылда 1040 арыз катталган Улуттук банкка. Анын ичинен 140 бул жанагы онлайн мошенничество боюнча. Бул практически 12%. Бүт арыздардын ичинен 12%тен да жогору болуп атат. Ал эми 2025 жылдын октябрынын жыйынтыгына карасак статистиканы 1218 арыз келип түштү. Анын ичинен 216 арыз бул как раз онлайн мошенничество менен катталган. Дагы суроолор барбы, урматтуу журналисттер? Суроолоруңуздар жок болсо анда бүгүнкү биргелешкен пресс-конференция аягына чыкты. Баарыңыздарга чоң рахмат. Саламат болуңуздар.